Президент Садыр Жапаров күн мурун расмий иш сапары менен Түркмөнстанга барды. Мамлекет башчысынын учагы Ашхабад шаарындагы эл аралык аэропортко конуп, Садыр Жапаровду Түркмөнстандын энергетика министри Чарыммурат Пурчеков тосуп алды. Эл аралык аэропортто Кыргызстан менен Түркмөнстандын мамлекеттик туулары ээленип, килем төшөлүп, ардактуу кароол ротасы тизилген. Садыр Жапаров расмий сапарын Түркмөнстандын туңгуч президенти Сапармурат Ниязовдун күмбөзүнө жана Түркмөн башынын рухий мечитине зыярат кылуудан баштады. Күмбөздө президент Садыр Жапаров ардактуу кароол ротасынын коштоосунда Сапармурат Ниязовдун 1948-жылы Ашхабадтагы жер титирөөдө каза болгон энеси менен эки бир тууганынын элесине арналып тургузулган эстеликке гүл чамбар койду. Андан соң Садыр Жапаров ардактуу кароол ротасынын коштоосунда Түркмөнстандын эгемендүүлүк монументине гүл чамбар коюп, бул жердеги ардактуу меймандар аллеясына бак отургузду. Андан соң Түркмөнстандын экспорттук товарларынын көргөзмөсүнө барып, Кыргыз-Түркмөн экономикалык форумунун ачылыш аземине катышты. Ал эми бүгүн Ашхабад шаарында президент Садыр Жапаров менен Түркмөнстандын президенти Гурбангулы Бердимухамедовдун расмий жолугушуусу болду. Президент Садыр Жапаровду коштогон кортеж Ашхабад шаарынын эгемендүүлүк аянтына келип, аны Түркмөнстандын президенти Гурбангулы Бердимухамедов тосуп алды. Эки өлкөнүн лидерлери ардактуу кароол ротасын бойлой басып, өз өлкөлөрүнүн расмий делегация мүчөлөрүн тааныштырышты. Андан соң президент Садыр Жапаров автоунаа менен атчандардын коштоосунда Огуз хан сарайына багыт алды. Бул жерде мамлекет башчылары сүрөткө түшкөндөн кийин жабык эшик артында сүйлөшүүгө киришти. Садыр Жапаров менен Гурбангулы Бердимухамедов кеңейтилген форматтагы эки тараптуу сүйлөшүүлөрүн улантышты. Эки өлкө лидерлери Кыргыз-Түркмөн эки тараптуу кызматташтыгынын актуалдуу маселелерин, соода-экономикалык, отун-энергетикалык, маданий-гуманитардык жана башка чөйрөлөрдөгү өз ара кызматташууну талкуулашты. Двусторонние отношения Кыргызстана и Туркменистана носят стратегический и добрососедский характер. Сегодня для нас как никогда важно придать новый импульс их развитию. Особенно акцентировать внимание на расширении торгово-экономического взаимодействия. Прочные отношения дружбы дают все основания и открывают большие возможности для дальнейшего поступательного развития и укрепления двустороннего сотрудничества. Уважаемые участники сегодняшней встречи, Кыргызская республика уделяет внимание вопросам повышения доверия инвесторов и создания положительного инвестиционного климата в стране. Мамлекет башчысы Кыргызстандагы инвестициялык долбоорлорго катышууга бардык зарыл шарттар жана мүмкүнчүлүктөр бар экенин айтып, ал долбоорлорго Түркмөн бизнеси кеңири катышаарына үмүт артты. Садыр Жапаров белгилегендей, кызматташтыктын келечектүү багыттарынын бири бул туризм чөйрөсү. Ошондой эле сапаттуу Түркмөн текстили менен кыргыз кийим тигүүчү тармагынын мүмкүнчүлүктөрүн бириктирүүгө боло турган жеңил өнөр жай тармагы дагы чоң потенциалга ээ. Кыргызстан, как страна высокогорья с множеством рек, имеет огромный потенциал в данной области, что также открывает большие перспективы взаимовыгодного сотрудничества. Помимо этого, считаем важным акцентировать внимание на дальнейшем развитии туристического потенциала наших стран. Вопросы совместного взаимодействия в сфере и перерабатывающей промышленности, сельского хозяйства и инфраструктуры сегодня, как никогда, являются актуальными областями. Полагаю, также важным использовать имеющийся транспортно-транзитный потенциал наших стран, и в этом контексте видится перспективным создание совместной кыргызско-туркменской логистической компании, которая будет способствовать продвижению экспорта кыргызских и туркменских товаров на мировые рынки. Президент Садыр Жапаров Кыргыз-Түркмөн мамилелерин кеңири чөйрөсү боюнча өз ара пайдалуу кызматташтыкты мындан ары кеңейтүү эки өлкөнүн кызыкчылыктарына толук жооп бере тургандыгын ырастап, Түркмөнстандын президенти Гурбангулы Бердимухамедовду Кыргызстанга расмий иш сапары менен келип кетүүгө чакырды. Нурая Кайратова, Санжар Жолдошбек уулу, СТВ.
Кыргызстанда 28 июнга карата коронавирустагы 1081 адамдан аныкталды. Бул тууралуу Саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин басма сөз кызматынан билдирет. Ал эми бир сутка ичинде 488 адам илдеттен сакайып чыкты. Сутка ичинде COVID-19 илдетинен Бишкек шаарында 3, Жалал-Абад облусунда 1, Ош шаарында 1 бейтап каза болду. Бүгүнкү күнү стационарларда коронавирустан 3123 бейтап, амбулатордук түрдө 6813 адам дарыланууда. Алардын ичинен 2024 бейтаптын абалы орто оорундукта, 926 адамдын абалы оор жана 128 бейтап өтө оор абалда жатат. Кыргызстанда пандемия башталгандан бери 121 946 адам коронавирус жуктурган. Алардын ичинен 108 953 киши айыгып чыкса, 1982 адам каза болду. Кыргызстанда ракты эрте диагностикалаган позитрон эмиссиялык томография иштей баштайт. Бул тууралуу Саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин маалымат кызматы билдирди. Саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министринин биринчи орун басары Ализа Солтонбекова Кыргызстанда биринчи болуп саналган Түрк ден соолук ПЭТ жана КТ клиникасынын Бишкек шаарында ачылышында саламаттык сактоо тутумун өнүктүрүүдөгү бизнестин жана инвесторлордун ролу чоң экендигин баса белгиледи. Солтонбекова белгилегендей, Түрк ден соолук клиникасынын ачылышы менен буга чейин бир гана Түркияда позитрон эмиссиялык томографтын жардамы менен жасалган заманбап диагностика эми Кыргызстанда жеткиликтүү болот. Диагноздун бул түрү рак жана башка ооруларды эрте диагностикалоо көйгөйүндө сапаттуу ачылыш жасоого мүмкүндүк берет. Жаңы борбор жогорку технологиялык жабдуулар менен жабдылган жана Түркиядан жана Кыргызстандын өз тармагындагы адистерден түзүлгөн адистер тобунун жардамы менен эл аралык стандарттарга ылайык медициналык кызмат көрсөтүлөт. Борбордун ачылышынын алкагында конференциянын жүрүшүндө Кыргызстандын 3 дарыгери Түркиядагы илимий конференцияга катышууга мүмкүнчүлүк алышты. Бишкек мэриясында номер 87 орто мектепте болгон кайгылуу окуянын жагдайларын иликтөө боюнча комиссиясынын жыйыны өттү. Маалыматка ылайык, мектепте эс учун жоготкон 5-класстын окуучусу Гүлзейнеп Галбаева кардиологиялык ооруканага кетип бара жаткан жерден каза болгон. Ал жүрөк оорусу менен жабыркаган. Кыздын апасы Обагүл Идрисова мэрияга окуянын бардык жагдайларын иликтөө үчүн кайрылган. Комиссия кызыкчылыктардын кагылышын алдын алуу боюнча бардык жагдайларды изилдөө максатында номер 87 мектептин директору убактылуу кызматтан алуу чечимин кабыл алган. Эскерте кетсек, үстүбүздөгү жылдын 11 мартында Бишкекте ооруканага бараткан жолдо номер 87 мектептин 5-классынын окуучусу, тагыраагы 2009 жылы туулган Галбаева каза болгон. Анын туугандары соттук медициналык экспертизадан өткөрүүгө каршы болушкан, бирок кийин кыздын апасы мектептин жетекчилигин шалаакылыкка айыптаган. Сары Өзөн-чүйдүн дыйкандары быйыл суга суу тартыштыгынын азабын тартышууда. Былтыркы жылга салыштырмалуу суу 40% аз. Мындан улам облус башчысы жана тийиштүү адистер чечүү аракеттерин көрүшүүдө. Казыр бүт аракеттердин жумшап атабыз. Жанагы эң акыркы точка бул Панфилов району, ошо Панфилов районуна жеткизгенге. Мына бүгүн бир кубтан ашык 1 куб 700 секундасына кирип баштады. Ошону биз кармап алганга аракет кылып атабыз. Эми баягы суунун эң негизи сууну аягынан анан бөлүштүрөт да. Ошентип бөлүштүрүү иштерин чарасын көрүп атабыз бүгүнкү күндө. Андан тышкары насосторду жанагы скважинага орнотуп дайындап атышат. Аяктан уже суу берип башташты. Кээ бир дыйкандар ошо скважинаны эле бергиле бизге деп өздөрү насос сатып алып алар аракеттерин кылып атат. Суу катуусунун жетишсиздигинен улам быйыл түшүм 30-40% аз болууда. Жай айынын башында Чоң-Чүй каналында 41 куб суу бар болсо, азыркы учурда суунун көлөмү 38,9 кубка азайган. Суу катуусу таңкыстыгы Чүй облусунун бардык райондорунда жаралууда. Маселен, Ысык Ата районунда жалпысынан 55.371 гектар айдоо жери бар. А бирок суу катуусуга болгон тартыштык дыйкандардын кабыргасында турат. Мына азыр Ысык Ата БДРында турабыз. Бул 3 миллион куб суу бата турган жер. Бул менен почти 20 000 гектар жер сугарат. Мына өзүңүздөр көрүп аткандай, бүгүнкү күндө тоо булактарынын суунун астыгынан
ошо БДРстин суунун жоктугунан ошо көп проблемабыз ошодон чыгып келип атат. Ушундай суу тартыш учурунда жаан тамчылатып сугаруу ыкмасы азыркы учурда абдан үнөмдүү жана пайдалуу технология экенин көрсөтүүдө. Ысык Ата районунун Красная Речка айылындагы Тамаз заводу 600 гектардан ашуун жерге помидор тигип, тамчылатып сугаруу ыкмасын колдонуп, суу көйгөйүн чечүүдө. Белгилей кетсек, кургакчылыктан улам Чүй облусунун дарыяларында суу нормадан 2,5 эсе аз болду. Ысык Ата суу сактагычына топтолгон суу толугу менен агызылып, учурда 2,5 куб метр суу секундасына агып чыгууда. Ал эми Чүй жана Ысык Ата районундагы 9000 гектардан ашуун жерди сугаруучу Гегети суу секундасына 1 куб метр гана суу берүүдө. Айдана Асан кызы, Эсенбек Үсөнов, СТВ. Кыргызстанда электр энергиясына болгон тартыштыктан улам тарифтик баага өзгөртүүлөрдү киргизүү март айында сунушталып, коомдук талкууга коюлган. Эми ушул жылдын август айынан баштап жарандар колдонулган энергетикага 1 сом 9 тыйындан төлөөсү күтүлүүдө. Мындай көтөрүлүү 2023 жылга чейин уланат. Электр энергияга болгон тарифтик өзгөртүү 6 жылдан кийин жүргүзүлүүдө. Тактап айтканда төлөмдүн баасы акыркы жолу 2015 жылы жайында көтөрүлгөн. Учурда 700 киловатт саатка чейинки электр энергиясынын 1 киловатт саатына болгон баа 77 тыйын. Эми үстүбүздөгү жылдын август айынан баштап 1 сом 9 тыйын болору күтүлүүдө. Биз энергетикалык регулятор деп айтылабыз. Бул регулятор бул экономический орган. Биз эмне кылабыз? Биз жана тарифтерди байкап турабыз. Канчалыкта электр энергиясылар барыңар билесиңер да, теплоэнергия, электроэнергия бул товар. Ошон үчүн канчалык өзүнүн баасына мындай жакындап сатса, ошончолук энергетикалар өзүн чыгашасын жапканга мүмкүнчүлүгү бар. 2021 жылы 1 августтан деп айтып атабыз, но азыр кичине дорожный картадан мындай 15 күнү биз азыр кечигип атабыз. Ошон үчүн 1 августта биз казыр ойлогонбуз 1 сом 0,9 тыйындан биз баштайлык деп атканбыз. Өлкөдө жылына орточо эсеп менен 15 миллиард киловатт саат электр энергиясы өндүрүлөт. Бирок керектөө дагы ушундай эле көрүнүштө. Айрым учурда андан да көбүрөөк сарталат. Алсак быйылкы жылга электр энергиясына болгон тартыштык 3 миллиард киловатт саатка жеткен. Мындан улам Казакстандан 900 миллион жана Өзбекстандан 750 миллион электр энергиясы өлкөгө импорттолгон. Бул электр кубаттуулугу коңшу мамлекеттерге 2023 жылга чейин кайтарылып берилиши керек. Кышкы мезгилде 21 жылы декабрь январда Казакстан, Өзбекистан, Өзбекистандан биз электроэнергия алып жүргөнбүз. Казакстандан 900 миллион деп сүйлөшүп келген, 750 миллион киловатт саат Өзбекистандан келип бизге түшкөн. Ошон үчүн биз декабрь январда көп деле мындай кыйынчылык көргөн жок кыргызстандыктар. Но анын ордуна ошо июлдан баштап биз 3 этап менен кайтарып беришибиз керек. Кайтарып бергенде ал эмне экен? Ал суу менен электроэнергия ылдый түшүп кетет. Өзбекстан, Казакстанга суу менен электроэнергия азыр берип атышат. Энергетикалык секторго болгон жетишпестикке гидроэлектростанцияларындагы суунун азайып кетүүсү дагы бирден бир себеп болууда. Жыл сайын электр тармагына жок дегенде эле 19,5 миллиард суу сарпталат. Бирок белгилүү болгондой, быйылкы жылы Кыргызстандагы эң ири токтогул суу сактагычында суунун көлөмү азайып кеткен. Акыркы маалыматтарга караганда 11 миллиард куб суу бар экени айтылууда. Белгилей кетсек, Кыргызстанда ушул тапта 7 ири гидроэлектростанциясы бар. Алар Токтогул, Күрпсай, Ташкөмүр, Шамалдысай, Үч Коргон, Камбарата 2 жана Ат башы кестери. Улзат Байырбекова, Келдибек Уланбеков, СТВ. Тур де Франс вело жарыштын биринчи этабы күйөрман тарабынан чоң тоскоолдукка учурады. Окуя кече Брест-Ландернодо болгон. Видеодон чоң топтун башында бараткан велосипедчендердин бири чектөө чегинен өтүп баратып, күйөрман көтөрүп турган баннер менен сүзүшкөнүн көрүүгө болот. Натыйжада 2 велосипедчи эң көп жапа чегип, биринчилерден болуп урандылардын астында калды. Бардыгына медициналык жардам көрсөтүлүп, жарыш кайрадан улантылды. 108-чи Тур де Франс 18 июлда жыйынтыкталат. Өлкөнүн жергиликтүү калкы жашаган Канадада Британ Колумбиясында 2 католик чиркөөсү өрттөнүп кетти. Сент-Анна жана Чопа храмдары өрттөчүрүүчүлөр келгенге чейин 1 сааттай аралыкта өрттөнүп жок болгон. Бир ай мурун эле ушул провинцияда Кри индейлеринин балдары үчүн мектеп-интернаттын аймагында 215 жашы жетелик балдардын сөөктөрү табылган. Башка күнү Саскачеван провинциясында ушул эле типтеги мекеменин жанынан
50дөн ашык белгисиз мүрзөлөр табылды. Полиция өрт кырсыктары дагы 2 окуяга байланыштуу экендигин жокко чыгарбайт. Өткөн аптада Британия Колумбиясында 2 католик чүркөсү дагы өрттөлгөн. Өрттөө версиясы тастыкталды. 19-кылымдын аягында Канадада индиялык балдарды күч менен жайгаштырган мекемелер ачылган. Аларга үй бүлөсү менен баарлашууга, өз эне тилинде сүйлөөгө тыюу салынган жана христиан динин кабыл алууга аргасыз болушкан. Мектептерди Рим католик чүркөсү башкарган. 150 000 туткундун 3 000ден ашыгы оорудан жана токмоктон көз жумган. Англиянын Кент графтыгындагы аялдамадан Улуу Британиянын коргоо министрлигинин жашыруун документтери табылды. Атап айтканда, Крымга жакын Кара деңиздеги британиялык Defender эсминесинин кыймылына байланыштуу. Көчөдөн табылган документтерди байкаган өтүп бара жаткан адам BBC-ге өткөрүп берди. Британиянын коргоо министрлиги жоготуу фактысын моюнга алды. BBC министрликтеги өз булагына таянып, департаменттин жогорку даражалуу кызматкери документтердин жоголгондугун кабарлагандыгын тактады. Азыркы учурда тергөө иштери жүрүп жатат. Ленин комсомолу сыйлыгынын лауреаты, таланттуу акын Турар Кожомбердиевдин 80 жылдыгына карата акындын туулу өскөн айылындагы мектепте эскерүү кечеси болуп өттү. Кечеге акындын талантын сыйлаган айылдаштары, мектеп окуучулар катышты. Акын 1941 жылдын 22 июнунда Чүй облусуна караштуу Жайыл районундагы Сарыбулак айылында туулган. Акындын Гөлчүктөгү ай аттуу биринчи ырлары жыйнагы 1961 жылы жарык көргөн. Андан соң Кызыл алма, тоо үстүндөгү күн, таңкы симфония, от өчпөгөн коломто сыяктуу 20га жакын ыр жыйнактары жарык көргөн. Акындын 70ден ашуун ырларына обон чыгарылган. Өзү болсо бала кыял, булоркер, балдарды өзүнө тартып алып, ойнотуп, ошондор жакшы көрчү да. Ошон үчүн жанагы балдардын ойноп аткандагы нерселерин көрүп алып эле, ошолордун сүйлөгөн сөзүнөн, ошолордун эмесинен өзүнө сырат эле ырдын куплеттерин жасап алчу да. Мисалы үчүн мен кичинекейимде ойноп атсам, байке карасаң, могу мышык суалак экен, куйругун коолап жүрөт десем, ошо ырын жазып койгон да. Адыл күлүп кубанат, байке карасаң, теги мышык суалак, өз куйругун чычкан деп тегеренет коолат деп. Сосновка айыл өкмөтүндө, Сосновка айыл аймагында белгилүү акын, жердешибиз Турар Кожомбердиевдин 80 жылдык мааракесине арналган музыкалуу адабий иш-чара өтүп атат. Ошого даярданып, биздин айылдын тургундары, ушул маданият үйүнүн астында уюшулган ак жолукчан айымдар, мектеп окуучулары жана айылдын жашоочулары келип, ушу атайын акын агабыздын урматына жакшынакай иш-чара өткөрүүгө демилге болушуп, иш-чара өткөрүп жаткан кезибиз азыр.